Социалдык тармактарда парламент төрагасы Дастан Жумабековдун туугандары ал кызматка келгенден тарта чагылгандай тездик менен майлуу кызматка келген деп талкууланып жатат. Салмоорбек Жумабеков агасынын баласы, улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы кызматынын башкармалыгына жетекчилик орунга дайындалган. 93 yıldagı permanentik revolüsyonu yasagandardın atamandarı dağı köçede kalgan. Kızmatka kelgen emes. Jalaŋ murdagı batakrattar elip aldı. Sol andan kiyin tigip 5-nji yıldagı, 10-nji yıldagı revolüsyondan kiyin dağı sol eŋ bir uruş mıktılar kalıp kalıp anan kiyin uruktuğandarı azır dele şol köpçülügü jürötü. Талас облустук ички иштер башкармалыгына агасы Алмазбек Жумабеков барса, Ысык-Ата райондук ички иштер бөлүмүнө дагы бир агасы Эстебек Жумабеков, Бакай-Ата районунун прокурору болуп иниси Жумабеков Замирбек, Талас эркин экономикалык аймагынын жетекчиси болуп агасы Жумабеков Канат дайындалган. Төрөганын туугандары ал кызматка келгенге чейин чоң кызматты аркалашкан эмес. Ondan geçtiğimiz akşam kısmatlarda işte otattım. Bu geçen hal kısmatlarda o son çok götürülgün mü götürülgün mesbe kim bilet bırak o son da buraya misalla Talas sezinin naçelini olu otat buraya rayonun prokuroru olu otat buraya akayestin zamı olu otat degende şunduk bayağı tige kısmattan kısmatka coğurlap çat çat da bunu ne söyledim bu bayağı cikele törüğe mes ошо депутаттардын көбүн эле туугандары ошондой кызматтан кызматка жогорулап атышат. Жарандык коомдун өкүлдөрү парламент төрагасы Дастан Жумабековдун өз тууган туушкандарын өлкөдөгү эң орчундуу деген кызматтарга дайындап жатканын айыпташты. Буга төраганын таасири тийип калкалап олтурат деген таризде. Талас облусунун УУДсунун начальниги агасы, андан кийинкиси Бакай-Ата районунун прокурору болуп отурат, өзү болсо бул жакта спикер болуп отурат. Мына килеген кыргыз мамлекетинин парламенттик мамлекеттин башчысы болуп отурган Дастан Артисбековичтин кылып аткандыгы бул ошол өзүнүн баягы бир туугандарын, тууган уруктарын ушинтип кызматка алып келип атканы бул түздөн түз спикердин өзүнө тиешелүү деп эсептейм да. Анткени деген баягы тууган урук деген нерсе бул кыргызда калбай келаткан нерсе да. Ошондой эле бул дагы ошол өзүнүн тууган уругун ушинтип байлап алганы бул абдан жат көрүнүш деп эсептейм. Парламент бир гана туугандар эмес, өкмөт башчыга катасы толтура кат жазган жардамчысын да майлуу кызматка дайындап койгону жогорку кеңеште да айтылды. Ал эми өзү болсо бир канча ирет ката кетиргенин жүйө келтирип депутаттар зекип жатса да аны моюнга алгысы келбей жүрөөрүн эсине салышат. Мына буга чейинки жанагы катасы толтура кат жазып өкмөткө бүтүндөй парламентти, парламентаризмди уят кылган кишилерди аппараттын башчысы кылып койдуңуз. Ошолорго азыр жооп берип коюңуз. Экинчи эл аралык комитеттен бөлүм башчысы комитеттен же юрист же чет тилди билген адам болуш керек да, биздики бүт эл аралык келишимдер. Сиз комитет менен макулдашпай туруп бир жигит тап келдиңиз, анын мурунку кылмыш иштери бар экен, бүт эл шылдыңдап атат. Биз комитеттин 14 мүчөсү кол коюп бердик. Жок, парламентте эле иштеген, чет элдик 4 тилди билген, законду билген бала бар экен. Ошону өстөрөл десек, биз менен макулдашпай койдуңуз, ал бөлүм башчысы бизге кирбейт, биз менен эсептешпейт. Себеби ал спикер коюптур да. Кыргызстанда тууган туушкандардын маанилүү кызматка орунсуз дайындалышынан улам эки ирет төңкөрүш болгон. Бул жагдай азыркы чиновниктерге сабак болбой жатат. Ал себептүү кесиптик деңгээлине карабай көтөрмөлөө өлкөдө кадрдык таңкыстыкка алып барып жатканы анык. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-канал, Бишкек.